أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب يسر ولا تعسر، رب تمم بالخير. السلام عليكم ورحمة جميل ميتود أرقلو تجويد سواغوزدن قطشو جولاري 17-ci سواغ بارانزدر قوش келдиңиздер. Бүгүн бизде буйруса кезектеги мат эрежеси темабыз маддилин. Дароо темага киришели. Демек, маддилин деген эмне? Алгач сиздер эрежесин жазып алыңыздар, андан кийин эрежени ачыктап, мисалдар менен бышыктап түшүндүрүп өтөйүн. Демек, эрежени жазыңыздар. Маддилин деген эмне? Лин тамгасы менен сүкүни арз жанаша келгенде маддилин болот. Лин тамгасы менен сүкүни арз жанаша келгенде маддилин болот. Лин тамгасы өзү жазымдуу, ага чейинки тамга фатха аракеттүү болушу зарыл. Лин тамгасы өзү жазымдуу, ага чейинки тамга фатха аракеттүү болушу зарыл. Лин тамгалары сүкүндү вау жана я тамгасы. Демек, эрежени жазып алыңыздар. Пауза кылып, токтотуп жазып алсаңыздар болот. Демек, эми эрежени ачыктап өтөлү. Эрежеде айтып атат: лин тамгасы менен сүкүни арз жанаша келгенде дейт. Алгач лин тамгасы менен сүкүни арзды ачыктап алалы. Лин тамгалары булар сүкүндү вау жана я тамгалары. Жөн эле вау жана я тамгалары эмес, албетте эстеп калышыңыз керек. Сүкүндү вау жана сүкүндү я тамгасы бул лин тамгалары. Лин тамгалы мына ошол лин тамгалары менен жанаша келиш керек. Сүкүни арз деп. Сүкүни арз бул мурунку сабакта да кайталап өттүк. Бул жерге сүкүни арз дегенибиз жазымга айланган аракеттер да. Фатха, касра, дамма, касран танвини жана дамман танвини. Ушул 5 аракет э. Булар аяттын аягы же болбосо биз токтоочу, токтоп дем алуучу сөздүн акыркы аракеттери болгондо, биз эгер токтоп дем алсак, билесиздер, сүкүнгө айлантып токтойбуз. Мына ушундай сүкүни арз болуш керек. Башкача айтканда, биз ал жерде токтоп дем алышыбыз керек, же болбосо ал жер аяттын соңу болуш керек да. Ошол сүкүни ой лин тамгалары менен сүкүни арз жанаша келгенде мадди лин болот дейт. Лин тамгасы өзү жазымдуу болуш керек. Эрежеде айтылып атат. Дагы бир шарты ага чейинки бул лин тамгасына мурунку тамганын аракети сөзсүз түрдө фатха аракети болуш керек. Бизде мына ушул 3 шарт бар мадди лин кылып окууга. Бул лин тамгасы болуш керек. Биринчи шарт, экинчи шарт сүкүни арз келиш керек, андан кийин үчүнчү шарт андан мурунку лин тамгасынан мурунку тамганын аракети фатха аракети болуусу керек. Караңыздар бул жерге шарттар деп жазып коеюн же шарт деп коеюн, сиздер өзүңүздөр түшүнгөндөй кылып жазыңыздар. Бизде 3 шарт бар маддилин кылып окуганга. Эгер биз Куран окуп жатканда ушул 3 шарт тең ишке ашып жатса, ушул 3 талапка жооп берип жатса биз окуп жаткан сөз, анда биз маддилин кылып окуйбуз. Кантип окуйбуз? Ушул лин тамгасын 4 аракет өлчөмүндө, бул жерге жазайын, 4 аракет өлчөмүндө созуп же болбосо кармап окуйбуз. 4 аракет өлчөмүндө. Караңыздар, сиздерге эске сала кетейин, биз мат эрежелерин өтүп атабыз, э? Мат эрежелерин, мат деген сөздү укканда эле албетте бизге бул жерде созуу тууралуу сөз болуп жатканын байкашыбыз керек да. Демек, бул жердеги мисал менен бышыктайлы. Курайш сүрөсүнүн 1-чи аятынын акыркы сөзү ииле фи курайш негизги аят. Демек, акыркы сөзү курайш сөзү. Негизинен окусак курайшин деп окуйбуз, э? Эгер биз бул жерден токтобой өтүп кете турган болсок, 2-чи аятка демибиз жетип өтүп кете турган болсок,
koray işin deyip durup öyle ulanıp gideriz de. Бирок бул жерде көп учурда албетте аяттын соңу болгондуктан токтойбуз. Демек караңыздар, бул жерде биринчи шарт бизге керек лин тамгасы. Бизде бар лин тамгасы, сүкүндү я. Андан кийин экинчи шарт бул жерде мен алмаштырып жазып койдум. Негизи шарттардан биринчи экинчиси мындай алмашса эчтеке эмес. Manilüsü şu 3 şart varken bilsenizler boldu da. İkinci şart andan kiyin sukuni arz boluş gerek. Bu yerde bizde sukuni arz bar. Negizinden kasran tanvini bol geldi. Birok biz bu yerde toktop demalgandıktan bunu sukunga almaştırağız. Başka bir şey aytkanda sukuni arz boldu. Bu arzga aylandırağız da. Андан кийин бизде экинчи шарттагы ишке ашты. Бул биринчи шарт болчу, бул экинчи шарт ишке ашты. Үчүнчү шартыбыз лин тамгасына мурунку тамганын аракети фатха болуш керек болчу. Бизде ал дагы бар, үчүнчү шарт дагы бар. Демек, бул жерде биз мадди лин эрежесин ишке ашырып окуйбуз. Кантип? Я тамгасын 3-4 аракет өлчөмүндө кармап окуйбуз. Кантип? Kuraish, Kuraish, Kuraish. Düşündüğünüz üzere, genelde Kuraish de öyle bir ele sükunlu yağlı ile okup toktop kalbayız da söz süstürdü. Bu da olsa maddiliğin ericesi dağı Kur'an'da körkünü körk koşkun bir ericelerden biri de koz ünmenin 4 hareket ölçümünde karmap toktosok abdan sonun uğulat. Dağı kalan misallar men bışıktayın. Karanızlar. Lin tamgası sükündü uav geldi bu yerde. Lin tamgası men sükuni arz canaşa geldi. Karanızlar. Sebebi bu ayatın ayağı bol atat. Cana бул жерде хауфин да негизинен. Бирок биз токтойбуз хауф деп сүкүни арз жана үчүнчү шартыбыз лин тамгасынан мурунку тамганын аракети фатха болуш керек. Бул дагы бизде бар. Демек биз вау тамгасын 4 аракет өлчөмүндө созуп кармайбыз. Кантип? Хауф. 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 Негизинен эгер де токтобой кете турган болсок, хауфин деп туруп эле кете беребиз. Андан кийин минел гойз деген аяттан алынган сөз. Бул жерде дагы лин тамгасы бар бизде. Андан кийин сүкүни арз бар, сүкүн кылып токтойбуз жана я тамгасынан лин тамгасынан мына жердечи сүкүн бар, мен жазбай кеттимин, сөз түрдө сүкүн бар. Лин тамгасынан кийин ой лин тамгасынан мурунку тамганын аракети фатха аракети. Демек бул жерде мадди лин эрежесин ишке ашырабыз. Бул жерде 4 аракет өлчөмүндө кармап токтойбуз. Кантип? Минал гойз. Минал гойз. Эгерде дагы кайталайм, токтобой эле өтө турган болсок, минал гойды деп туруп эле кийинки аятты улап окуп кетебиз. Андан кийин лаху айнайн. Бул жерде дагы караңыздар. Бул жерге дагы жазбай кетипмин. Янын сүкүнү бар да Курандачы мына жерде. Демек лин тамгасы болуш үчүн сүкүндү болушу шарт да. Сүкүндү я бар бизде лин тамгасы. Андан кийин сүкүни арз бар. Бул жерде сүкүн кылып токтойбуз, анткени бул жер кесра аракети болуп атат, э? Биз ушул сөздүн аягында ушул 5 аракет болсо гана 1 2 3 4 5 аракет болсо гана ошону гана сүкүнгө айландырып токтойбуз. Ал эми башка белги болсо ал башкача токтойбуз да. Ушул 5 аракет гана болуш керек. Сүкүни арз бар жана сүкүндү я башкача айтканда лин тамгасынан мурунку тамганын аракети фатха. Демек бизде 3 шарт тең, 3 талап тең бар. Maddiliğin ericesini ishke ashırabız. 4 hareket ölçümünde sözüp karmap toktoybuz. Kantip? Lahu aynayn.
Lehu aynayn Körüp turganıñızdardai bul ya tamğasın köp böyrök karmap okuduk. Emi Kur'an-ı Kerim'den misallar menen başlayalı. Жакында талайын. Курайш сүрөсүндө бул мисал мәтлин ар бир аяттын аягында кезигет да. Ошондуктан ошол Курайш сүрөсү менен башыктайлы деп чечтим. Сиздер өзүңүздөрдөгү Куранды ачып карап турсаңыздар болот. Бисмиллахир рахманир рахим. Ли иле фи курайш. Көрдүңүздөр, бул Курайш деген сөздү биз талдап өттүк. Бул жерде сүкүндү я, башкача айтканда лин тамгасы, андан кийин сүкүни арз бар, андан мурунку тамганын аракети фатха. Бул жерде биз 4 аракет өлчөмүндө кармап окуйбуз. Андан кийин иле фихим рихлатэшшита иуссайф. Караңыздар, бул вассоев деген сөздө дагы лин тамгасы бар. Биринчи шарт, биринчи талап. Андан кийин сукуни арз бар. Башкача айтканда кесра аракети менен, эгерде биз бул жерде токтой турабыз, сукун кылып токтойбуз, сукуни арз бар. Жана лин тамгасынан мурунку тамганын аракети фатха. Демек бул жерде мадди лин кылып 4 аракет өлчөмүндө кармап токтойбуз. Вассоиф вассоиф. Ал эгер кармап токтоп өтө турган болсок вассоифи фалябуду деп кетеребиз да. Ал учурда маттилин эрежеси ишке ашпайт. Андан кийин фалябуду роббе хазал байт. Караңыздар, лин тамгасы, андан кийин сукуни арз бар, андан мурунку тамганын лин тамгасынан мурунку тамганын аракети фатха. Демек мадди лин кылып токтойбуз. Хадал байт хадал байт аллази атъамахум мин жуи ва аманахум мин хауф. Караңыздар, бул жерде дагы лин тамгасы, вау тамгасы бар, андан кийин сукуни арз бар, андан кийин лин тамгасынан мурунку тамганын аракети фатха. Демек мадди лин кылып токтойбуз. Мадди лин эрежеси бар дегеним. Хауф мин хауф мин хауф. Демек сиздерге бардыгы түшүнүктүү болду деген ойдомун. Ушул Курайш сүрөсүн ачып дагы бир ирет ушул маттилин эрежесин башыктап алсаңыздар болот. Ушуну менен биздин бүгүнкү сабагыбыз буюрса соңуна чыкты. Эртеңки сабактан көрүшкөнгө чейин Аллага аманат болуңуздар.